кемпир абад курулгандан бери эле өзбек туугандар иштетип келе жатат эмнеге мурда бул маселе көтөрүлгөн эмес таң калыштуу керек болсо кыргызстандыктар кайык менен балык кармай алчу эмес мал жанын дагы жайя албайбыз деп далай армандаган сөздөр айтылып келген ошондо бир реакция кылбагандар бүгүн кыйкырып атса башкача көрүнөт экен айтор карапайым эл саясатчылардын колунда курал болуп жаткандай биз эгемен мамлекет катары баардык кошуналар менен ынтымак тынчтыкта болушубуз керек бир күнү чек аралар такталып чек аралар ачылуусу зарыл бул деген карапайым элге соода бизнес мейкиндиги ал эми эки өлкө үчүн экономика өзбекстан мамлекет менен мына ушул нерсеге жакындап келдик эртең чек ара маселеси чечилсе баардык бажы посттору ачылат карапайым элге бул жакшы эртең тажик бийлиги менен дагы дал ушинтип консенсуска келчү убакыт келээри бышык азыркы рахмондун бийлиги куласа аларга да адекваттуу бийлик келсе бул жакында боло турчу маселелер кечээ бизге кол салды деп жалпы тажик улутун жек көрүүгө болбойт жалпы жаман эл болбойт эл арасында маңкурт адамдар анын арасында келесоо бийлигин колдогондор болушу мүмкүн а мындай айтсак тажик кошуналары менен миңдеген жылдар тынчтыкта урмат сыйда коңшулук бир тууганчылыкта жашап келгенбиз жана дагы жашайбыз өзбекстан менен чек арабыз чечилгени турганы бул эки элдин карапайым катмарын кубандырып турат албетте чек араны тактоодо бир тарап бир жерден утса бир жерден утулуп акыры бир золотая середина таап бир келишимге келгени бул достуктун же ынтымакта жашайлы дегенге умтулуу деп түшүнөм албетте эртең тажик бийлиги менен дагы чек ара тактоодо дал ушундай түшүнбөстүктөр жаралбай койбойт ал жерден дагы бир жерден уттуруп бир жерден утуп анан чечилет айтайын дегеним мындай учурларда саясатчылар өз амбицияларын тыйып тескерисинче элге түшүндүрмө берип мамлекетибиздин сырткы чоң стратегиясына көмөк көрсөтсө жарашат эле карапайым эл тынчтыкты ынтымакты каалайт саясатчылар отуз жылдан бери улам бийликти алмаштырып келесиңер же элдин турмушу оңолбойт баягы эски жыртык чокой кийип келебиз эми кошуналар менен чек аралар ачылып катнаштарды түзөбүз деп жатса аға да каршы болу бул душмандык балким 30 же элүү жылда бул чек аралар жоюлуп азыркы евро союздун өлкөлөрүндөй ачык чоң бир акча колдонулган союз болорбуз орта азия чөлкөмү анда чек аралар картадагы эле чийин болуп калат